Көптү көрдüm, сендей жерди көрбөдüm. Көпкө көндüm, бөтөн элге көнбөдüm. Комузумдун күйүүсүн күндө сагынып, кайтып сага ата журтум жөнөдүм. Шаркыраган суунун үнүн сагындым, шаңшып учкан бүркүт сымал талпындым. Шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, шамалга да ала кеттеп жалындым. Ушул кыргыз жерим сенден тагыр чыкпайын, кыргыз жерим сенден карыш жылбайын. Кандай жашап, кандай өмүр сүрсөм да, кандай иштегенде жумуш кылбайын. Бул өзүң берилген ант экен да бул. Азыр ушуну окуп атып эле, как говорится, кому кровь слезы наворачиваются. Эки күн болду көрбөй калдым. Бул сезимдер, билбейм, бул жүрөктү жарып чыккан сезимдер. Мен ошон үчүн сиздерден сурап атканым, кантип чыдап жүрөсүздөр садакаларым деген ошондой. Кантип силерди эмне байлап турат да, кайсы чынжыр кармап турат. Мен ошол Шамал, ушу Кыргызстан тарапка Шамал куруп баштаганда айттым да, Шамалга мен ала кет деп жалынам да. Бул усал, бул сагыныч, бул чыдам жетпейт. Ошол шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, Шамалга да ала кет деп жалындым. Ошол күлкүнү уктабай калдым. Анан айтып атпайсың, курсак ачка, анан мына сачка, муну сачка, тегири жок анысы. Жок, көкүрөгүң ток болсо, анан жегенин аш болот. Көкүрөгүң ачка болуп турган болсо, көбөдөң сыздап турган болсо, сага могул жерде бүтүн козун бышырып койсо дагы ал аш болбойт.